Дене тарбия жана спорт департаменти Мектеп лига федерациясы менен биргеликте Мектеп лига жаңы 2023-2024 жылдын сезонунун башталышын жарыялайт. Мелдешке Кыргыз Республикасынын билим берүү мекемелеринин мектеп окуучулары түзгөн командаларга уруксат берилет. Бул программа футбол, волейбол, баскетбол жана шахмат сыяктуу спорттун түрлөрүн өнүктүрүүнү камтыйт. Өткөн сезондо өлкөнүн бардык аймактарынан 2500 команда жана 40 миңден ашуун оюнчулар катышкан. Бул сезон андан дагы кызыктуу болот. Командаларды түзүңүз, машыгыңыз жана жылдын баш байгесине ээ болуңуз. Каттоо 15 сентябрда мектеплига.kg сайтында башталат. Урматтуу мугалимдер, ата энелер жана демөөрчүлөр, сиздерди жаш спортчуларды жана дени сак муунду колдоого чакырабыз. Бул долбоор Кыргызстандын баардык аймактарын жана баардык мектептерин камтыйт. Албетте, сиздин колдооңуз көз жаздымда калбайт жана баардыгына маалым болот.